Саламатсыздарбы, Дубайдагы мекендештер. Сиздердин бардыгыңыздарды 1 апрель күнү Дубайдагы кыргыздар, кыргыз плюс Дубай группаларынын эң активдүү азамат жигиттеринин аркасында уюштурулуп жаткан сафари туруна чакырмакбыз. Бардыгыңыздардын келип кетүүңүздөрдү күтөбүз. Ал эми Бифри компаниясы аркылуу Дубайга жаңы келген биздин кандидаттарыбыздын сиздер менен биздердин эң биринчи жолугушу ошол сафари чөлүндө болмокчу. Андыктан бардыгыңыздар келип, көңүл ачып кетиңиздер.